السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ثم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم أدعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين ошентип bul бул boyanda баянда ötö өтө bolgon болгон маселе жөнүндө öz өз ара сүйлөшкөндө анча маани бербеген жагдай жөнүндө мусулмандардын гана эмес мусулман эместердин астындагы ар бирибиз тартчу жоопкерчилик jönündö men gep qılayın деп аткан башкы сөз ннахл сүресінің ақырында Аллахтың адамдарды өз эгеңдин жолуна чақыр деген жері бар. Мұны еме чечмелеп айтсақ, Аллахтың жолына хикмат менен ақылмандық менен чақыр деген бирок мұны андан да тереңирээк карачу Месалы, мисалы ким бирөөнү динге чакырууңуз ишарасы Жақшылыққа чақыру, сүйу акты жек көргөн кішіне жақшылықа чакырбайсыз да қарыңызды келтіріп, келтирип өні динге чакырбайсыз эми мындай да бирөөнү ресторанға сый тамакка чакырсаңыз эй hey, ресторанга келги макулбу дебейсиз даdinner to your албетте мындай ал оройлугуңузга эч келбей эмнени айткым келип атат исламга чакыруу динге чакыруу деген өзү жакшылыкка үндөө мээримдүүлүккө үндөө ишарасы жакшылыкка чакырып атканда урмат сүйүү менен мамиле кылышыңыз керек сиз динге үндөп аткан кишиге карата сый урмат сыпайы мамиле болуусу кажет бирөөнү жек көрүү менен бирөөнү сындоо менен айтылган даават кантип болсун динге кел деп атсаңыз анан ал кишини кагып силкип жекирсеңиз болбойт да Бұл динге тартуу эмес бұл динге чакыруу эмес аллахтын эң алгачкы колдонгон сөзү уддуа Анан роббик дейт мындайча айтканда өз эгеңдин жолуна чакыргын деп атат бул жерде ойлонуш керек мен классикалык көптөгөн чечмелөөлөрдү таасирлерди эчтеке дей албайм бирок ошол түшүнүктү элге жалпак тил менен түшүндүрүп Мұны түшүнүү оңой эле мисалы бирөөгө таклеп кылып атқан болсаңыз, же өні үйге шақырсаңыз, же конференцияға шақырсаңыз, же бір бір жолуғышуға же бір программаға, же ресторанға чакырган болсаңыз, қандайдыр бір келчү барчу чекетті айтып чақырас тұрау? же імне бирөөнү шақырғанда баландай жердегі айдың ашықталаға талаага бул эми маанисиз бір нерсе болуп калбайбы ара жолдо тура берчү бир арасат жерге эмес конкреттүү бир так даректи айтып чакырасыз го акыры мында маани бар эми аллах эмне деп атат дейт. элди эмнеге чакыргын деп атат өз эгеңдин жолуна акыйкат жолуна чакыргын деп атат бул деген көздөлгөн бир пунктка эмес бир жолго чакырып атат ал чакыруу башка чакыруулардан айырмаланып турат келгиле дагы терең түшүнүүңөргө жардам берейин мында кенен акылмандык жатат куранда ушунчалык бир терең акылмандык бар маселен бирөөнү белгилүү бир чекитке үйүңүзгө чакырдыңыз дейли а андан болсо эч кабар жок эки саат болду дагы эле келе элек адам келем деп коюп кечиксе келбесе анда ага таарынат да эмне себептен анткени келем деген жерге келбегени үчүн Егер сіз бір жолға шақырылсаңыз, мейли сіз он километр жол бастыңызбы же 10 метр бі, екі учурда тең орындалды. орындалды. анткени сіз келдіңіз. келдіңіз, жолға түштіңіз. Башқа чатқанда аллах субханала таала өзінің ақылмандығы менен дават динге чакыруу деген эмне дават деген бұл адамдарды мынау жерге келіп беріңіз деген чакыруу емес. адамдардан менден же башқадан аны күтпөгүлө аллаха идеалды отырды. еш қата, кемчіліксіз толық баш үйіні эч кім-еш кімден күтүп атқан жері жоқ, күтпөңүз адамдардан андайды идеалдуу сыйынууну күтпеңіз эч Даватқа шақыру деген бұл жол ал жолды бірі ақырын басад, бірі тез басад, бірі өлір астыда а бірі өлір артыра ақта калат ал жолдо ким бирөөлөр өтө катуу жүрөт а башқалар өтө эле кай бирөөлөр бар ушул жолго эми гана түшкөн күнүнө араң бир сантиметр басышы мүмкүн жылбай эле бир ордунда тура бергендей таасир калтырышы мүмкүн сырттан карасаң ушундай туюлат бирок ошол жолдогулардын ар бир акыбалы ийгилик деп эсептелинет ошол жолго түшкөндөрдүн кимиси болсун өлсө ошол жолдо баратып каза болсо ошол сапары қарып өмүрү акырына чыгып өлсө алардын аллахтын астындагы акыбалы жакшы болот анткени аллахка барчу жолдо баратып өлүштү да бүтүндөй ислам дини мустаким катары жол катары түшүндүрүлөт ойлонгула сіз жашап өтчү бүткіл жашоо бұл ошо біз сөз кылып аткан жол ал жолдун мааниси кыймылдап алга жылышыбыз керек а кантип жылышыбыз керек кандай ылдамдыкта кандай жетишкендиктерди жаратабыз аны аллах өлчөбөйт ар инсандын дарамети ар Бұл ислам жолына адамды исламға тартуға байланышкан ғана сөз исламға исламға келіп алғандан кейінгі өсу деле бір топ аракетті талап қылады. Исламға келгенден кейін бір түн эле күшті тақва кетпейсіз. кетпейсіз. айрым сахабалар кезінде Аллаға өте ғатту каршы болып келсе исламға келгенден кейін Аллаға толугу менен башы ішкен андан тышкары пайгамбар салаллаху алейхи васаламдын башка сахабалары дагы бар эле алар күрөшкөн күрөшүү оор эле оңой эмес болчу күрөшүү көрүнгөн эле сахаба абу ас сыдык радиялаху анхудай эмес болчу ар бир эле сахаба умар ал хаттаб радилаху анхудай эмес эле мындайча айтканда адамдардын деңгээли ар кыл мынакей бир мисал келтирейин мас кылуучу арак шарап ичимдиктерине тыюу салган аяттар акырындап бир эмес бир нече ирет түшкөнүн билесиздер да мына ошол доордо мусулман үммөтүнүн эң мыктылары сахабалардын заманында аллах субханала таала арак шарапка тыюу эткен кескин түрдө ичүүгө тыюу салган аятты түшүрдү арак шарапка болгон тыюу тууралуу эң соңку түшүргөн аятта аллах бул ичимдикти ичкен жорукту шайтандын ыплас сыпаты катары мүнөздөп атат эми ушуга ой чағылач, негизи эле арак шарап баштатаан эле шайтандын ыпластыгы болсо деле баштапкы аяттарда аллах муну харам деген жок акыл есиңерге ээ болсоңор арақ шарап ичип болсы деле ибадат кыла бергиле деді башында ошондо деле ал шайтандыны шайтандын ыпластыгы эсептелчү бирок аллах аны адамдарга дароо айтпады анткени кээ бирөөлөр үчүн арақ шарапты дароо -то токтото коюу колдон келгистей авал болчу кантсе дагы аллах субханала таала мээримдүү боорукер керді пайгамбарыбз саллаллаху алейки вассаламын жанындагы айрым напсисин шараптан тыя алгыс адамдарга уақыт берди алар руханий жактан өссүн жетилсин деді аллах анан ең ақырында аллах арап шарап күнөө ал арам аға жолы жолобогула деп бір бир тараптуу кескин тыюу мына мисалы бүгүнкү күндө кимдир бирөөлөрдү динге чакыруу менен ал эмне динге өтөр менен сахабага айланып кетет деп күтөсүңөрбү сахаба болбосо да табиын болуп кетет деп үмүттөнөсүңөрбү э тууган мен кечээ эле бул нерсе харам деп айттым эле го эмнеге күнөө кылууну улантып атасың астагфириллах мен буларга қанша күйүп бышып даават қылдым, булар бір бир өзгөрөйүн дебейт буларга Бұларға жиырма бою бойы айтып неге күйүп быштым деп түтөйүн деп арбы? Тегене? нух алейхисалам кандай даават кылганын окугулачы бир ошо нух пайгамбар алейхисалам бул эл эч өзгөрбөйт экен деп айтса жарашмак а сенин антип түтөгөнгө акың жок анан дагы тууганым сен же мен сөзүбүз менен эле адамдарды өзгөртүп кое албайбыз биздин баян дагы даават дагы укмуш сөздөрүбүз эмес адамдарды аллах өзгөртөт мен эмне үчүн кепти ушул өңүттөн баштадым анткени бул баян дүйнө менен акыретти баланстоо маселесин камтып атат менин айтып коер негизги сөзүм элди динге қрам деп атып адамдардағы үмітті өлтіріп атабыз Қысқале эле алардан көптү үмүт этебиз маселе макул мусулман эле адамдарга динди үгүттөсөңүз алар аллахты укпай өз бетинче боло берсе кантесиз көп жаштар мага кайрылышат менин курсташтарым мусулман бирок алар шарап ичишет баңги колдонушат чегишет бузулган жолдо жүрүшөт дешет аларга динге туура жолго келгиле деп айтып эле атам алар укпай атышат эми аларды эмне кылсам болот деги айта берип аргам кетти мени менен бирге мечитке намазга барышпайт ютубтан диний видеолорду жөнөтсөм же аны көрүшпөйт аларга эмне кылышты деле билбей калдым дешет а мен аларга эмне деймин сабырдуу болгула динди түшүндүрүүнү акырында уланта бергиле анткени силер айткан даават сөздөрдүн кайсынысынын үрөөнү анын жүрөгүнө орноп таасир этерин билбейсиңер ал үрөөн качан өнүп чыгаарын дагы билбейсиңер силердин сөздөрүңөрдүн кайсынысы кайсы бир жыл өткөндө анын мээсинде жарк этип жанаарын билбейсиңер мүмкүн он жылдан кийин а балким эртең эле жүрөгү ойгонор ага биз бийлик жүргүзө албайбыз мына ошол эле аятта аяттын акыр ченинде аллах дин жеткирүү боюнча эмне деп атат ким туура əkim turaməs yolda ekinin allah bilətdi маселен бирөөнү тиктеп и бұл тура жолдо экен тиги адашкан жол декен дегениңиз менен аллах ким туура ким туура эмес экенин билет деп атат тигине тетиги кыз жолук оронбойт экен дебеңиз анткени анын жүрөгүндө кандай ыйман өнүгүп атканын билбейсиз анын жүрөгү аллахты издөө аға қайту жолунда жүргөндүр кайсы бир сыртынан идеалдуу мусулман болмуш этип көрүнгөн адамга караганда тиги кыз ошол чақта аллахка балким эң жақын болып аткандыр силерге бир шумдук окуяны айтардан мурда кичине сууртап алайын бул болгон окуя эки жыл мурда техаста элем орозо айы болчу тарабихтен кейін курсагым аябай ачка эле далласта болгону эки ресторан иштечү түнкү маалда биз ошол ресторанга бардык тааныш мусулмандар менен тамактанып отурганбыз тигиндеректе үстөлдө эки кыз отурган кийингени ачык чачык исламга туура келбеген кийимдер а биз аларды мусулман эмес го деп үстөлүбүздүн аралыгы жакын болгондуктан ал эки кыздын сүйлөшкөнү угулуп турду бир кыз мен өзүмдү аябай жаман сезип жүрөм ибадат кылбаганыма бир жыл болуп калды деди экинчи кыз да мен деле ошондой акыбалдамын азыр орозо айы го жүр мечитке барабыз менде машинемде хиджаб бар дейт экөөнүн сүйлөшкөнүн кулагым чалып шаурма чайнаган бойдон селейип катып калдым эй булар эмне деп атышат деп оозум ачылды алар тамағын жеп бүтө қайдадыр жөніп кайдадыр Адыр рамазан айы го мечит азыр деле ашық болуш керек жүрі кеттік, мен даректи білемін деп сүйлөшүп чыгып кетишти ошон үчүн айтып атам да силер эмес аллах біле туғандар. эми тиги қыздар мешітке барыштыбы ең куру дегенде эки рекет намаз жоқ жокпу аны мен билбейм мүмкүн даарат алууну деле билишпейттир а балким екі қыз фатиха сүресінен бөлөк эч аятты билбейттир аны айта албаймын құптан намазында қанша эрекет бар екенін керек аны да так айта албай. Premises, сіп, Нiedzieć, она!. Она Undga... а бирок куранды толук жатка билген түн бою намаз окуп бирок оюнда башка эле нерсени ойлоп чачыраган же элге мактануу үчүн намаз окуп жүргөн таксыр болмуш кишиге караганда тиги эки кыздын намазы аллах үчүн маанилүүдүр сыртынан адамга баа берип ички дүйнөсү мындай экен дей албайбыз сыртын эле көрүп сыртынан гана томбучабыз бычабыз болгону ошол ошон үчүн элди динге чакырып атканда чакыруу маданиятын өзгөртөлү бирөө жөнүндөгү ойлорубузду өзгөртөлү бир бетке иленип эле адамдардын үмүтүн үзүп ар эч бейишке түшпөчүдөй кагып силкип атпайбызбы силердин көңүлүңөрдү бургум келген биринчи маселе ушул экинчиси биз адамдар динге үгүттөп атканда алардын бейишке болгон үмүтүн өчүрүп салабыз аларды жекирип силер оңолбойсуңар дей берип алар акырети үчүн аракет деле кылышпайт дейбиз ошонун алар мен начар адаммын бар бир бейшке түшпөйт экенмин деп ойлап калышат анан эмне кылабыз бизди түшүнүү үчүн адамдар канча бір китептерди канча бір аалымдарды билиши керек мына ошондо гана бейшке түшө аласыңар дегендей ойду сиңирип коебуз тигилерге диндеги андай татаалдыктан элдер коркуп да ой динде өті көп нәрсені оқып чыгыш керек туура анын барын қачан оқып үйрөнөм аны оқып билбесем демек начар адам экенмин деп үркүп жүрүшөт ошонун баарын мына биз татаал атабыз дин таратам деп атып мына биз адамдардан өтө эле көптү талап кылабыз бир нерсени түшүнгүлөчү исламда эң ириде биз мээримдүүлүктү боорукерликти таратышыбыз керек айрыкча исламды кабыл алган адамдарга басынтып эле күпүлдөй берсек исламдан баш тартып динди таштап кетишет бүттү динди татаалдаштырып ийгенибиз бул экинчи маселе үчүнчүсү биз адамдарга динди айтканда эң мыктынын мыктысы гана бейишке түшөт дегенсип аң сезимине сиңиребиз эми алдағы дагы кебетең менен түшө түшөр түшпөсөң арсар эми аракеттенип көр бирок ким билет бейишке түшүшүң кыйын го дегенсип үмүтүн өчүрө коебуз аллахта эң чоң мээрим бар туугандар ырайым бар бейишке умтулсун деп ал адамдарга үмүт деген сезимди берди а биз эмне кылып атабыз биз адамдардагы ошол үмүт деген нерсени жалп өчүрсөм деп жалаңдап эле турабыз сен эки жүздүүсүң сен тозокко түшөсүң деп тыянак кылууга бизде кандай акыбыз бар өй досум кой антип өйдөсүнгөндү мындан тышкары эки жагдай жөнүндө айтып койсом деп атам мусулмандар муну угушу керек динди түшүндүрөрүн түшүндүрүп атканда өз оюңардан эле бирдемени ойлоп таап адамдарды үркүтүп коркута бербөө керек чалды куйду эле бирдеме деп бул арам бул адал деп урдурбаш керек а эмне кылып атабыз мына мисалы мектепте эки окуучуну алсак бирөөсү сагыз чайнап атса эй чайнаба ал деген харам дешет башка окуучуга дагы бир нерсени харам деп үркүтөт ооздон чыккан эң алгачкы сөз эле харам болуп атат анан балдар деле түшүнүп түшүнбөй харам деп ардемени айта беришет аны кичинекей балдар ойлоп тапкан жок чоң кишилердин чалган боткосу ал чоң кишилер биз өзүбүз арам адал деп ой келди эле тантырай беребиз ой исламдагы эң көрүнүктүү улуу аалымдар бирдемени арам же адал дештен мурун миң ирет таразалап ойлонушкан а бүгүнкү күндө бирдемени арам деш біз үчүн пулемет менен тытыраткандай эле кеп оп оңой эле харам деп салабыз мечитте күлбө харам эмнеге мынтип отурасың бұл деген харам эмнеге мынтип турасың бул да харам о кудай оозуң ачылат ушинте берсеңер натыйжасы эмне болот адамдарга исламда жок эле нерсени таңуулап харам же адал деп ойлогон өзүңөрдүн эле вариантыңарды сиңирип саласыңар белгилүү аалымдардан дин адистеринен тактап сурабайсыңар деле таянганыңар ишенгениңер эле баягы гугл издеген маселеңер толук окубай туруп эле тээ баш жагында бир абзасты үзө коюп автору ким экенин деле карабайсыңар бир шейх мектеп деп жазылып туруптур аласыңар дагы урдурасыңар толук билбейсиңер маселени менин устаттарымдын бири мага башынан өткөргөн бир окуясын айтып берді. шейх акрам хадистер бөлүмү боюнча класста студенттерге сабак берчү анын студенттерінің бири шейх эмне айтса эле далили эмне канакей далил деп сурай берчү адаты бар окшойт шейх бир дарс окуп атып адамдар арасында харам деп эсептелинген бирок адамдар аны арам деп эсептешпеген бир нерселерди айтып түшүндүрүп калат анан баягы студенти шейх канакей дәлеліңіз емне дәлеліңіз бар деп тақып кирет шейх шашпай отырып, бұл хадис баланчадан түкүнчөдөн ба, деп олтуруп жыйырма аалымдын ысмын атап келип ошолордун айтуусу боюнча бул нерсе халал экен сен эми ынандыңбы десе студенти ооба эми ынандым дейт анда шейх сен даана маймылсың го мен болгону сени менен окуган студенттердин аты жөнүн эле атап өттүм дептир эми кулагыңды тос дагы мени уккун сен көп нерсени билбейт экенсиң деген тура адамдар эмне укканына деле маани бербей чала була угушуп ошону кайра адал арам деп элге акыл үйрөтүшөт бул даана чалкечтик дагы мындай бир жагдай болуп калат мисалы бир адам бирдеме менен алектенет өтө деле жакшы нерсе эмес болушу ыктымал бирок ал харам эмес а сен ага муну харам дейсиң ал болсо ичинен Аи мен кокомо чейин харамга батып болгон экем да эми менден баары бир түзүк киши чыкпайт окшойт а көрөкчө исламдан чыгып эле өзүм каалагандай жашоону татып жашап алсамбы дейт да ошентип биз харамды эле күпүлдөп көп айтып адалды анча айтпайбыз биз аллахтын китеби куранды башын аягына коюп тескери түшүндүрүп ийебиз себеби өзүбүз -өз тар деңгээлде ойлонобуз Ошол тар деңгээлибиз менен аллахтын сөздөрүн өз деңгээлибиз менен чечмелеп салабыз пайғамбар саллаллаху алейку васаламдын сүннөтүн коомго туура эмес жеткирип адамдардын жашоосуна ого бетер бақытсыздық кошобуз эми соңку сөз ушу менен бүтөм убада берем ыкластуулук деген нерсе бар муну айтуу өтө кыйын бир хадис бе? өте өте гөп, көшедің, әрықтап, чанқап, бір бар эмеспи бир киши өтө көп күнөөлөрдү кылыптыр ал көчөдөн арыктагандан арыктап чаңкап оозунан шилекей куюлган бир итти көрөт тиги киши өзүндө бар сууну өзү ичип суусун кандыруунун ордуна тиги байкуш итке бериптир ошентип ал киши каза болот анан кайда түшөт бейишке жаннатка мен ыкыластуулук жерде жетишпей атканын айтайын бир кишини жек көрсөңүз жактырбасаңыз аны менен кезиккенде ассаламу алейкум дейсиз мисалы бирок ырас ассалому алейкум деп айткан соң ага карата жүрөгүңүздө эч бир кир жок дегениңиз аллах ошол сөздү айтып саламдаш деп буйруганбы демек жүрөгүңдү дагы таза карма деп атат жөн эле салам айтпай жүрөктү да ошо тазартыш керек жөн эле ассалом алейкум деп коюш болбойт да ал саламдашуу эмес ассалам алейкум деген баары жакшы тууганым мен сени жакшы көрөмүн жашооңдо тынчтык болсун аллах сага тынчылык салам жиберет деп үмүттөнөм үй бүлөңдө салам тынчтык болот деп үмүттөнөм сенде жана жакындарыңда тынчылык болсун мен да сага тынчылык гана тилейм тууганым сага карата жүрөгүмдө кыпындай бир кир ой жок дегендик мынакей саламдын түпкү мааниси кандай мен муну силерге эмне үчүн айтып атам сапарларымда баяндарымда жаштарды такай учуратам бир жигит мага басып келіп, шейх менде бір проблема болуп атат мен жумушумду аябай жакшы көрөм ишимен ырахат алам бирок ал ишим эми дүнүйө азгыргы да жумушуман бошобой эле кетсемби исламга биротоло баш отым менен киришсемби дейт а мен ага антип эмне кыласың десем ал жигит биз деген баарын аллах ыраазылыгы үчүн жасашыбыз керек ко а бул ишим аллах ыраазылыгы үчүн эмес мага бул ишим тек кана жагат мен инженер болгонду жактырам ушул ишиме аябай берилип жасайм дейт бул аллахка болгон ыкластуулук эмес да дейт э тууган өзүңдү карман дедим пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзү айтып кеткен маңдай терің агызып мээнеттенген адам ал аллахтын сүйүктүүсү дейт ал киши эмгектенгенди жакшы көрүп атпайбы үй баққанға бакканга жакшы киреше табайын деп атпайбы ошентип мээнеттенүүнүн өзү эле ибадат анан дагы ал чын ыкластан болуп атат адал жол менен табайын деп атат жумушуна жоопкерчилик менен мамиле кылып атат жумуш берген адамга да түз ақ мамиле менен иштеп атат ал акчаны ак мээнети менен иштеп таап атат ал киши ыкластуулук жөнүндө исламий баяндарды да угуп отуруп эле колун жайып иш кылбай отуруп алган жок ал ішінде көп убакыт коротуп пешене тери менен кирешени адал иш менен тапты ал чын ыкластан үй бүлөсүнүн жакшы жашоосу үчүн кам көрүп атат кай жагынан ал кишиде толук ыкластуулук бар аны биз жокко чыгара албайбыз аларда аллахка болгон ыкыластуулук жоқ деп ойлорун эки анжы кылууга биздин акыбыз жок аллахтын дини көркөм кооз ал дин адамдарга үмүт берет жашоодо ак дилден кылган аракеттериңердин бир мааниси барлығын айтат ал дин аллах ошонун баарын қарап, билип баалап турат ар бир майда нерседен бери көрүп турат ошол эле кезде биз эмне кылып атабыз биз динди бир катуу күрөз көрсөтүп колдон келгис бир нерседей көргөзүп атабыз ошентип аткан болсок демек биз кылмышкербиз ал кылмышты кылмайды тоқтотуыз керек биз исламдын кооздугун даңазалообуз керек мусулман үммөтүндөгү ыраашкерликти гармонияны кайра жаратышыбыз керек биз диндин чыныгы эзелки баалуулуктарын ойлобосок ага жете албайбыз эч бир аят тууралуу пайгамбар саллаллаху алейки васаладын эч бир хадиси жөнүндө жеңил жалакай деңгээлде ойлонбойлу азыр динге чакыргандардын көбін агрессия депрессия коштоп жүрөт анан ошонусу менен исламды элге түшүндүрүшөт ошол дин даабатында ачуу каар депрессия сезилет алар аллахтын аяттарын окуп түшүндүргөндө дагы өз ичиндеги агрессияны депрессияны кошуп аятты да так эле ошол өңүттө элге сиңдиришет Бұл аллахтын китебине болгон адилетсиздик биз аллахтын китеби куранга ыкластуулукту пайда кылуубуз керек пайгамбарыбыз саллаллаху алейки ваамн сөздөрүнө карата ыкластуулукту пайда кылуубуз кажет аллах жөнүндө қантип ойлонобуз аллах жөнүндө адамдарга кантип жеткиребиз баарында ыкыластуулук болуш керек ошол жоопкерчиликти алууга баарыбызга аллах жардам берсін. кийинки муунду үмүт отун жандырып аллахты сүйгөн аллахтын динин түшүнгөн муундардан кылалы урматтуу достор бул тасма бизге каржылай акча которуп жаткандардын колдоосу менен чыкты ушул тасманын келечекте канча адамдар көрсө ошол көргөн ар бир мүнөтү үчүн бизди колдогон катталуучулар үчүн эселеп сооп жазыла берсин иншааллах урматтуу жаңы кошулган достор туугандар силер да мындан аркы даават видеолордун ээси каржылоочусу биздин соопторду тең бөлүшкөн мусулмандардан болуңуздар